Азыркы учурда сколиоз оорусу менен ооруп атабыз. Ошол ушу квартирада жашайбыз. Ошо кичине жардамга муктаж элек. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Кезектеги кайрылуубузда Ысык Көл облусунун Кажы Сай айылынын тургуну Акбар инибизде болмокчу. Инибизге врачтар тарабынан мышечная дистрофия деп диагноз коюлган. Бул оору менен инибиз кичине чагынан бери алышып келүүдө. Келиңиздер, баарыбыз биргеликте инибиздин жүрөгүнө жылуулук, жүзүнө жылмаюу тартуулайлы. Саламатсыңарбы? Ушу биз Кажы Сай айылынын тургуну болобуз. Ушу балабыз Таштанбеков Акбар. Ушу кичинекей чагынан бери мышечный дистрофия менен ооруп келебиз. Азыркы учурда сколиоз оорусу менен ооруп атабыз. Ошол ушу квартирада жашайбыз. Ошо кичине жардамга муктаж элек. Ошо 16 жашка чыгып калды менен ооруп келебиз. Азыркы учурда сколиоз болуп жатабыз.